Ал жерден сатып алган жарандардын күнөөсү жок, бул компаниянын күнөөсү. Кеп «Дос Курулуш» компаниясынын Жалал Абаддагы Чыңгыз Айтматов турак жайы жөнүндө болуп жатат. Бул үйдүн тургундары документтерин ала албай жатканына бир канча себептер бар. Атай кетсек, Жалал Абад шаардык прокуратуранын кайрылуусу менен шаардык сот 2020-жылдын 23-декабрында үйдү буздуруу чечимин кабыл алган. Ал эми 2021-жылы облустук сот бул чечимди күчүндө калтырган. Не соглашусь с определением. Компания Жалал Абад облустук сотунун аныктамасы менен макул болбой, Жогорку сотко кассациялык даттануу менен кайрылган. Анда Жалал Абад шаардык жана облустук соттун чечимине байланыштуу даттануунун мөөнөтүн калыбына келтирип берүүнү өтүнгөн. Жогорку соттун 2022-жылдын 14-июлундагы аныктамасы менен кассациялык даттануу канааттандыруусуз калтырылып, кайтарылган. Кассационной жалобы. 2023-жылы «Дос Курулуш» компаниясынын Жалал Абад шаардык соттун чечимин жаңы жагдайлар боюнча кайра кароону сураган арызы канааттандырылган. Мындан улам шаардык соттун 2020-жылдын 23-декабрындагы чечими жаңы жагдайлар боюнча бузулган. Андан кийин бул маселе облустук сотто каралып, шаардык соттун бул аныктамасы жокко чыгарылган. Азыркы учурда компания кайрадан жаңы жагдайлар боюнча сотко кайрылууну көздөп жатат. Прокуратура башта доо бергенде, ал мына Жалал Абад шаардык архитектурадан алынган АПУ, ИТУ деген документтери жок деп берген да, и жаһандык авиациядан уруксат жок деп. Ал убакта биринчи талабы бул туура эмес. АПУ, ИТУ ал прокуратура иск берген учурда ал бар болчу. Жарандык авиация жана жетекчилик айтып кеткендей, ал убакта жок эле. Бирок 21-жылы мынау обл администрациябыздын башчысынын жардамдары менен, Абсар Токтогуловичтин жардамдары менен ошол бүгүнкү күндө баардык документтер толгон, топтолгон, баардыгы жайында, и исктин, доонун талаптары жоюлган да бүгүнкү күндө. Бирок эч бир соттордо бир эске алынбай атат негизи. Ал эми «Дос Курулуштун» бул турак жайында курулушка байланыштуу нормалар сакталбаганын, анын үстүнө өз билемдик менен салынганы айтылды. Мындан улам «Мам Курулуш» тиешелүү чараларды көрөрү маалымдалды. Бул компаниянын күнөөсү. Бул компания эми баш ийбестик, мыйзамга баш ийбей туруп, ошол үйдү барып салып салды өз билемдик менен. Өз билемдик менен элдерге сатып салды, көз боемочулук кылып, договорун регистрация кылбастан, жөн эле сатып салды. Эми азыркы учурда эми элдерди да күнөөлөгөн болбойт. Ал жерден түздөн түз компанияга чара көрүлөт. Чара көргөндө дагы биз катуу чараларды көрөбүз. Ал арада дал ушул Чыңгыз Айтматов турак жайынын имаратында иштеп жаткан «Капуста» маркети тууралуу дагы кеп козголду. Аны биз мыйзамдуу, мыйзамсыз деп биз аны аныктай албайбыз. Бир гана сот органдары мыйзамсыз, мыйзамдуу деп аныктайт. Ошондо гана биз чечим чыгарып, анан айта алабыз да мыйзамсыз депчи. Бизге дагы келип атышат, бизге келип рейстерге тургузуп бер, каттап бер дегенде, анан мен дагы айтып атам: биринчи соттон бизден соттун чечимин алып келип бер, аныктамасын алып келип бер. Ошол болду, баардыгы мыйзамдуу десең, анан мен сага каттайм. Эртең менин эле текшерүүчү орган бар да. Жаңы курулуп жаткан турак жайлардын көбү техникалык шарттарды эске албайт. Бул тууралуу серепчилер айтышат. Анткени көп кабаттуу үйдүн алдында балдар ойночу, унаа токтотуучу жайлары жок. Ал тургай ошол үйдүн жашоочулары үчүн дагы короосу тар болгон курулуштарды мисал келтиришет. Эмне ушунчалык уверенный, эч жерден бир уруксат документтери жок же бир отводу жок же заключениясы жок же тех условиясы жок куруп алып аткандан кийин, значит, алар бир нерсеге ишенет да. Мисалы үчүн, мен үйүмдүн алдында турса, бул меники деп мен ишенем. Ошо ишкерлер дагы: а бул бар каяка барат эле, бийликти көрүп атпайбызбы, тиги эмне кылабыз, ага дагы мындай кылабыз да деген ой менен куруп атканы, самовольничать этип атканы, ошо ответственностин, бийликтин, жер жерлердеги, айта турган болсок, мэрлер, айыл өкмөттөрү, губернаторлордун жоопкерсиздигинен ушундай самопроизвол болуп атат да ошол. Аны менен катар курулушу аяктагандан кийин ишкерлер документ алуу маселесинде мамлекеттик органдарга кине артпай, тескерисинче, алгач документ алып, анан курулуш башташы зарыл дешет. Ишкерлер бизге ошондой пут тосуп атат, биз документтерди кыла албай атабыз десе, ошо курбай туруп кылып алса, анан кийин курса, эч ким пут тоспойт болчу да. Эгерде сен деле эшигиңдин алдына өзүң бир нерсе кылсаң, эч ким келбейт, сенин үйүң ал, кыла бересиң. Булар куду ошондой эле, как будто ошол жерге куруп алып атышат. Эгерде баардык документациясын туура кылганда, бийлик дагы. Жол тоспойт болчу, фискальный органдар да барып текшерип токтотпойт болчу. Ар ким эч нерсе дебейт эле. Тигиге бир квартира, буга мындай кыла, баш шапкесин берейин деп жүрүп, өздөрүнүн ишин өздөрү көбөйтүп атат. Уруксатсыз курулган 224 объект табылган. Анын 77си турак жай болсо, жети объект Жалал Абадта жайгашкан. 2023-жылдын жыйынтыгы боюнча мыйзамсыз курулуштар баардыгы болуп 1049 протокол түзүлүп, 38 504 000 суммасында айып пул салынган. Анын ичинен 21 миллион сомдон ашыгы өндүрүлгөн. Мындан улам МАМ Курулуш жарандарды мыйзамсыз курулган объекттерди сатып алуудан оолак болууга чакырат. Акылай Кырабаева, Аскар Маматисаков, «Регион».